Бул улан кыздар Бишкектеги жогорку окуу жайлардын студенттери. Жаштар окуу жылы бүткөнүн майрамдаганы чогулуп жатышкан жок. Алардын топтолушуна түрткөн жалпы көйгөй бар. Көпчүлүк студенттер жылына 40-50 миң сомго чейин төлөм жүргүзүп, контракттык негизде жогорку билим алышат. Бул акчаны ата-энелеринин капчыгынан эмес, өз күчү менен иштеп табууну чечишкен. Бирок мындай көп маяна берген жумуш берүүчүлөрдү Бишкектен эмес, Германиядан табышкан. Ал жакка барып киреше гана таппастан Европа өлкөлөрүн көрүп келебиз деген жаштар виза ала албай убара. Бишкектеги Германиянын визалык борборундагылар документтерди кабыл алууга кезек жок деп каалгасын ачпай келет. Контрагым мисалы 1-июлдан баштап сентябрга чейин мен контрагым даяр. Визаметрикке кирейин десем, термин жок, такыр термин жок болуп жатат. Сайтка кирсек, термин такыр чыкпай жатат. У нас получается уже второй контракт. Биз экинчи жумуш берүүчү менен келишим түздүк. Биринчиси келишимибизди күтүп жүрүп, сунуштаган кызматыбыздан баш тартты. Экинчи жумуш берүүчү 1-июндан бери күтүп жатат. Мен ал жакта кулпунай сатып иштемекмин. 1-июнда Германияда болушум керек эле. Бирок виза алуу үчүн документтерди тапшыра албай жүрөбүз. Орун жок деп жатышат. Орун тийиши үчүн студенттер 90 күн мурда Бишкектеги Германиянын визалык борборуна келип, документтерин тапшырып, кезекке турушу керек экен. Биздин чыгармачылык топко мекеменин өкүлдөрү ушинтип жооп беришти. Бирок камерага ачык интервью берүүдөн баш тартышты. Аскат улуттук университеттин 2-курсун аяктады. Эл аралык мамилелер факультетинде окуйт. Германиядан немис тил билимин бышыктап, ага кошумча ашпозчунун жардамчысы болуп иштемек. Быйыл 90 күн эмес, андан да эрте февральда Германиянын виза борборуна барып, документтерин тапшыруу үчүн 16 апрелге жазылган. Бирок эмнегедир студенттин документтерин албай коюшкан. Мисалы эле менин досторум да кетип атат, баары тең бир жерде окушат, бир факультетте, бир группада. Баарын тең документтери бирдей да. Алар барат дагы тапшырат, баары тең чогуу эле сүйлөшүп тапшырат дагы, бирөөсү алып кетет дагы, бирөөсү алып кете албай калып атат да. Менин оюм бул деген каникулдан болуп атат да. Менин оюмчачы, меники 8 күн айырма болуп калды, ошондон бербей койду го деп мен ойлойм да. Германиянын виза борбору тандалма иш жүргүзүп жатабы? Маселени 13-июнда парламентте депутат Жанар Акаев да көтөргөн болчу. Анда тышкы иштер министри Имангазиев көйгөй биздин көзөмөлүбүздө турат деп эл өкүлүн сооротконBugün телефон чалганыбызда маселе чечилбей ордунан жылбаганын билдик. Мы сейчас здесь внутри МИДа уже уточняем этот вопрос, поскольку биз министрликтин алкагында бул маселени такташтырып жатабыз. Консулдук департамент кызматынан тиешелүү маалыматтар келе элек. Мындан улам көйгөйдүн чоо жайын сиздерге так айта албайм. Биз менен байланышып туруңуздар. Тышкы иштер министрлиги ордунан козголгуча жаштар издеп тапкан Германиядагы иш берүүчүлөрү ниеттеринен кайтпайт дегенге кепилдик жок. Аманбакиров Владимир Маркулов, Апрель телеканалы.